Assalamu alaikum, урматтуу биздин каналыбыздын көрөрмандары, урматтуу мекендештер. Эфирде Карыдан биз, Бишкек Калар. Бүгүн Карыдан эле 2020 жылдын 4 январы, вторник, Бишкек, Рио муна базары. Бүгүн ушул алдыңыздагы турган немец унааларды көрсөтүүнүн 3 бөлүгүн баштайбыз. Көңүлдү кылган буруңуздар, дагы деле болсо сиздер издеген, сиздер күтүп жүргөн унааларды көрсөтүүнү улантабыз. Ауди 100, старушка, жылы 87, 2 объем, механика, 170 000 сом, родной краска, 5 вложений, номеры 0704-42-46, 60 деген номерге чалып, сүйлөшүп көрүңүздөр. Audi A6, жылы 2002, 2.4 автомат, Diane Sustained. Сомго эсептегенде 270 000 сом, долларга 4700 деп жазыптыр. 0707-53-38-15. Отуз тогузунчу кузов БМВни көрсөтөбүз, 525 болору. 525 жылы кайсы? 2000. 2005. 2005 механика Биванус. Механика. Болушу канча болот эми? Болушу 6. 6, окончательный. Окончательный 6. Номери кайсы номерге чыгышат? Номерге? Так, кирип айтып алат. 706-95-46-73. Салон көл эле ачыкпы? Эй, ачык. Чехолдор бар, багажникте салалы. БМВ 34-чү кузов, жылы 92-25, коробка механика, 2700 доллар, 556-35-35. Коробка механика БМВ орто баада ошондой эле арзан коюптур, 2700 доллар дейт. Издегендер болсо көрүңүздөр. Passat B5+, жылы 2003, 2 объем, автомат, 4700 доллар, 552-00-00-30. Opel Zafira, жылы 2002, объем 1.6, механика, 3200 доллар, 0775-10-44-44. Состояниясы идеалны деп. Экрузон Мерседес көрсөтөбүз. Жылы 98, 3-2 автомат, 196 000 километр жүрүптүр. Пробег оригинал дейт, жасалган эмес дейт. Баасы 4800 доллар, 0705-70-30-66. Nissan Primera, жылы 99, 2 объем автомат, 3000 доллар, 0705-70-30-66. Коробкасы автомат, Nissan Primera издегендер болсо көрүңүздөр.
Бүгүнкү базардын алды болгон Mercedes 210 жылы 98 объем 43 5000 доллар 0733 11 81. Отуруштары кожа, кара түстө, коробка автомат, идеальный состояние Mercedes издеген болсо көрүңүздөр. Mazda Tribute 172 000 километр жүргөн, жылы 2003 эки объем, механика 4100 доллар 555 48 38 15. Audi 100 переходка, жылы 89 23 механика 100 000 сом дейт 0501 32 42 00. Орто арзан баада Audi 100 переходка издеген болсо көрүңүздөр, баасы 100 000 сом дейт айтылыш баасы. Volkswagen Passat B5 жылы 2002 2 объем механика 3700 доллар 552 62 44 15. Nissan X-Trail жылы 2005 дизель экендигине салып коюңуздар, эки объем дизель, коробка механика, алты ступка 5500 доллар 558 08 69 29. BMW X5 көрсөтөбүз, жылы 2002 автомат Tiptronic 4-4 объем варианттар бар экен 6700 доллар 0409 59 56 62. Керек эмес дейт, анда кийинкилерди көрсөтөлү. Жүз 24 Mercedes Эшканы көрсөтөбүз, жылы 95 22 3500 доллар коробка механика 0504 15 40 40 деген номерге байланышка чыгып көрсөңүздөр болот. Салонун көрөбүз. X-10 Mercedes Авангард жылы 2003-2 автомат 10600 доллар полный леттед 0544 43 44 556 95 95 61. Audi A4 Universal жылы 2002 2 объем 3800 доллар 0703 61 78 54. Golf 3 жылы 94 объем 1.8 моно механика 135 000 километр жүрүп тур, эч кандай бир жасала турган жери жок дейт. Отличное состояние 180 000 сом 0405 63 87 38.
BMW 520, жылы 93, эки объем 180 000 сом. 0405 52 96 52. Nissan Almera, жылы 2006, объем 1.5, механика. 3600 доллар, 0555, 40, 82, 82. Достор, биздин бул чыгарылышыбыз аягына чыкты. Видеолор жаккан болсо лайк баспаңыздар, суроолор болсо комментарий калтырып, биз кийинки чыгарылышты көрсөтүп улантабыз. Көрүшкөнчө.